Ассалому алейкум, Санкт Петербургда эмгектенип жаткан бир туугандар. Мына видеону баштадык. Мен Баткен областы, Баткен районуна караштуу Кызыл айылынын жашоочусумун. Аты жөнүм Рахманов Өмүрбек. Мына, достор, туугандар, кыргызстандыктар, мына сиздер жөнөткөн акчаны мына ушул мына жерде турган далилдердин эмеси менен, күбөлөрү менен барып сүйлөшүп, ушул жерде чындыгында муктаж үй бүлөлөрдү тактап, мына сиздердин жөнөткөн акчаңыздарды 20 000 сомдон берип атабыз. Сиздерден Алла ыраазы болсун. Мына бул эжеге сиздер жөнөткөн мына 20 000 сомду аманатты өз ээсине тапшырып атабыз. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Салам, кыргыз элим, алыста иштеп жаткан кыргыз жигиттер, баарыңыздарга чын ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Эч убакта мындай жаман күндөр болбосун. Баардыгыңыздар ата энеңиздердин, бала чакаңыздардын алдыга аман эсен жетип. Берген акчаңыздарды алдык, 20 000 сом. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздарга.